Бул музей өзү 2008-жылы баштаганмын, анан 2016-жылы бүткөрдүм. Музейди жасаш абдан оор экен, буга көп убакыт керек экен. Себеби дегенде, ар бир жаныбардын уруксат алыш керек, анан кийин мергенчи жалдап тоого барыш керек, андан кийин тоодон баягы айбанатты атып келгенден кийин таксотермизге жеткирип беребиз Бишкекке, анан жасап көп убакыттар кетет да. Эми музейдин негизи келечеги, келечекте муундар үчүн баягы жок, бул жерде жок эмелер бар да, жанагы жаныбарлар бар, өсүмдүктөр бар, канаттуулар бар. Ошону келечекте балдар кандай жаныбар бар, кандай канаттуулар бар экенин баарын билишет да. Муну көбүнчө окумуштуулар баалайт экен да. Себеби дегенде, бул музейдин курушу абдан оор, өтө көп убакыт керек да. Буга баягы чымырканган гана адам гана муну курат да. Мындай болду да, мен өзү Киевдеги айыл чарба академияны бүтүргөм, токой чарба факультетинде. Анан бизде атайын ушу академияда ушундан кичинекей эле музей бар эле. Бирок мен ойлочумун, келечекте өзүмдүн районго бир жакшы бир музей куруп берсем деп ойлоп жүргөм да. Ошо ойлогон оюмду турмушка ашырдым да. Эми бул музейди өзүң көрүп турасыңар, бул абдан оор жумуш болсо дагы, ушуну 8 жылда бүтүрдүм. Ошол жерде сүт эмүүчүлөрдүн 32 түрүн койдум. Айтып коюшум керек, аюу, кулжа, жапайы теке, ошондой эле элик бар, карышкыр бар, чөө бар, каш бар. Мындай туруп калган менен, оңой көрүнгөн менен, жумуш абдан оор. Муну кээде оң келип калат, оң келбей калат. Мисалы, бир жаныбарды атыш үчүн кээде бир ай жүрөсүң, кээде 6 ай жүрөсүң, кээде бир жыл жүрөсүң, кээде 2 жыл жүрөсүң, оң келбейт да. Жапайы айбан жапайы да, оң келсе атасың, оң келбесе жүрө бересиң да. Бул оңой жумуш эмес. Канчада толду эми? Ошо канча жыл дегенде толтурдуңуз? Ушуну 8 жылда толтурдум. Айттым го жана, канаттуулардын 77 түрүн койдум, бүркүттүн 12 түрүн койдум, бүкүнүн төрт түрүн койдум, өрдөктүн 25 түрүн койдум. Бул жерде азыр көрөсүздөр, азыр баардыгы бар. Азыр мен бүт көрсөтпөйм. Жактан мен өзүм проект жаздым. Бул өзү мурун басмакана эле, эски басмакананын була менчикке талашка түшүп калды да. Менчикке талашка түшүп калгандан кийин, анан мен анан өкмөткө баягы кат жазып, ушунда мен музей курайын дедим эле, ушул зданияны мага бергиле десем, өкмөт мени колдоп, баланстан чыгарып берди. Кийин проект жазып, фонд охраны природы 7 миллионго ремонт кылдым. Андан кийин айбанаттардын баары тең жасаганга, ошонун уста акысына баарын тең проект жазып, ошонун акысын таксотермизге төлөп берип аттык. Анча мынча дагы, ачыгын айтыш керек, өзүмдүн жанымдан да көп каражаттар кетти, ушуну ачып коюш керек да. Мунун терезелерин немеден алдырдым дедиңиз? Да, мына бул айтып коюшум керек, мына бул мына аюу туруп, мына коробка, муну атайын мен Бишкектен проект менен жасатып, анан айнегин высший сорт деп коет, эң жогорку сорттогу айнекти заказ жасап, себеби жарык көрүнүш үчүн, эл келгенде мындай жарык көрүнүш үчүн атайын высший сорт деп коет, эң жогорку сорттогу айнектерди койдурдум да. Мен муну баягы чет мамлекеттердин стандарттарын жасадым да, себеби мен чет мамлекетке көп бардым да. Муну ичинде баягы өзүнүн немеси бар экен, раствор, ошону толтуруп, анан карап, анан эмне туура эмес болуп калыптыр, эмне сәт чулчуюп калыптыр, эмне арык болуп калыптыр деп, бир оңой эмес экен, бир 6 айда, 7 айда бүтүрөт экен. Карап кой, мына кулжа, мынакей, мына аркар ургачысы, мына сибирский козерог деп коет, баягы кыргыздар теке деп коет, өзүбүздүн Ала атылган. Мына мыкый үкү деп коет, бутун карасаңыз, естественный деп коет, алтындан, редкий да мындай. Негизи ушундайбы? Ушундай, кокусунан биздин колго түшүп калган да. Канаттуулардын баары оңой эмес бул. Буга ок дары даярдап алып келип берем. Беркинде ок болбойт, өзүнүн ал кичинекей октору болот. Анан кийин бир жери жаман экен, эгерде убагында жеткирбесең, териси ирип кетет экен, беш алтыны атканга туура келет. Бул оңой эмес, бир атканда эле болбойт. Себеби биз үчөө төртөөнү атабыз канатын, анан кийин арасынан үчөө төртөө ирип кетет да, бирөөсү калат. Мына карап кал, мынакей. Мынакей, мынаны айры куйрук деп коет. Көрө элек болсоң, айры куйрук деп. Мынакей бүркүт, бул да бүркүттүн составына кирет да. Сенбесе карап коеюн, мына. Бүркүттүн бир түрү, сары накта деп коет мына. Мына бүркүт эмени кыргоолу басып жатат. Мына бүркүт, көрдүңүз, мына. Бул да өзүнчө искусство да жасаш. Мына куш деп коет. Мына куштун түрү. Анан кара чертик, мына көк деп коет, ары жейт да. Көк сору болгон жерде арыны кармашка болбойт да. Баягы адамдар, окуучулар көп келгенде биз ичин обработка кылабыз. Обработка кылбаса, муну күбө жеп коет да. Кээде адамдар менен, окуучулар менен келип калат экен да. Анан айтмакчы, мындай элдер акы төлөп киреби бул жака? Өзү окуучуларга 30 сом, антимонополия баа коюп берген. Чоңдорго 40 сом. Мына көрдүңүзбү, мынакей, мынакей. Бул мынакей, бүркүттүн мына дагы бир түрү мынакей. Мынаны жагалмай деген жапон куш ыры бар го, жагалмай деген жапон куш деп мына. Ушуларды таап табылган же башка? Жок, бул эле Кара Алжадан табылган, башка жерден да алып келдик да. Кыргызстандын территориясында. 500 түрүн койдум. Чөптүн. Гербар чөптүн түрлөрү, гүлдөрдүн түрлөрү. Муну атайын заповедный территориясынан тергизип, мугалимдер алып барып. Ал жерде бир ай бактым мугалимдерди. Мына экинчисине келет, мынакей. Мына жакта караңыз, мынакей. Чоң өлкөдөн кекиликти басып турат. Мына ак кытан деп коет, ана көк кытан, мына эркегинин аркысы ургачысы. Муну Шамал сайдан актырдым. Шамал сайдан. Ана күкүктү көрдүңүзбү, мынакей? Күкүк, күкүк деп сайрайт го. Эртең менен. Күкүктү көрдүңүзбү? Мынаны көлдө бирөө аткан экен. Анан мен ошо атайын барып соттун чечимин илип койдум. Анан мен терисин алып жасаттым да. Атканга уруксат жок да. Ошо аткан киши бергенче 1 миллион сом төлөп чыкты. 1 миллион сом төлөп. Анан мен терисин алып жасаттырдым да. Өрдөктүн 25 түрү бар. Муну Чүйдөн аттырдым. Ар бирин чоң неме алчы, кирпич. Кирпини мына, кирпичини ананы эме деп коет, жейре деп коет. Мына кирпи, кичинекей кирпи. Мынакей ана бүркүттү мына айттым го жана, бул жерден 3 түрү тур, мына падыша бүркүт. Самолеттин илгери баягы самолет панерден болгон да, ошонун канатын жарат тепкен бүркүт мына. Падыша бүркүт мына. Эң чоң бүркүт ушул. Анан калганда мына түлкүнүн арасында бүркүт. Муну да художественный оформление кылган да мен да айтып. Ушундай кыласың деп. Мынабу карышкыр. Мына чөөнү жасалганда ыйлап жиберди таксоптерибиз. Сасык экен деп. Мен мындан көрө төлөп чыкту деп ыйлап жиберди. Болбой жасап дедим чөөнү. Сен эми сурап кал, чөө барбы деп. Мынаны дүмбүрдү алакыдан алып кел дедим. Сууга агызып. Ана элик, мына эме каш кулак. Жору. Жыланды көрүп коюң. Аны кандай кылып? Бүтөн. Мени заказ менен көп аябай жуун. Бизде бар экен. Балдар чакырды мени. Заповедникте көрүшүптүр. Мындан да жуун экен дейт. Мен чакырдым, ооруп аттым эле бара албадым. Бизде деле бар. Мына көрүң, эмени сүлөсү. Ачкендер. Мына арабандан карматтым. Арабандан. Ата мындан да чоң болот. Ачкендер. Ана суу чыгарып коет мына да булак кылып. Бул менин фантазиям. Фантазиям. Тоодо мынакей. Арчычкан, мына кызыл суур, көк суур, сары чычкан. Мен мына таштарды зоодан алып кел дедим балдарга. Катуу кармайм да мына кылып. Бул жерде оңой эмес. Атайын ошону мен китеби чыгардым, жана көрдүңөр го, китепте бар жазылган бүт. Бул өзү эми китепти мен 3 жылда бүткөрдүм, 3 жылда. Оңой эмес экен, кайра кайра текшертип, баягы орусчасын текшертип, кыргызчасын, ошондой эле англисчасын бир кыздарды жалдап алып текшертип атып, ой, ой, ой.